Же биякта эмне болуп атат, айтыңызчы. Эже, эмне болуп атат бул жакта? Бул жакта эмне болуп атат? Суу жок, суу жок. Могу эмеде, Рухий Мураста. 4 күндөн бери суу. 4 күндөн бери такыр суу жок. Момундай пандемия күчөп аткан убакта бизде суу жок. Кол жууганга суу жок, кол Колубузду жуя албай жууганга. атабыз. Мына монтип азыр бири бирибизге ооруну жугузтуруп атабыз, туурабы? Баарыбыз эми ооруп баштайбыз. Суу жок, кыйналып атабыз канча күндөн бери. Кыйналып атабыз. Эмнеге өчүрдү? Акча төлөнбөй калдыбы же? Ой, муну териштирген эч ким жок. Прокуратура териштириш керек да мунун баарын. Башаламан чоң. Башаламан. Башаламан. 3-4 жылдан бери кайталап атат шунун баарын. Жанагы Арашанын көчөсүндө. Мээрим жакшы айтат эле. Жакшынакай тиги эмебиздин бар, трубалар жарылган мезгилде 3,5дан төлөгүлө, анан эмени жасагыла деп айткан, тиги жасатабыз, анан кийин сууга төлөгөн акчадан отнимать этебиз деген. Эми андан бери биз төлөбөй жатканбыз, жатсак дагы улам үстүнө кошуп кошуп эмебиздин баарын кетирип атат. Миллион миллион карыз экенбиз. Эмне болгон миллион, каяктагы миллион, ким эмне кылып атат, эч кимибиз эчтеке билбейбиз. 2 миллион. 2 миллион алат сомдогу. Анан ушул кантип болсун эми, ушул эме кылыпчы, сууну Карапайым эл эле азан тартып атат. Көрүп атпайсызбы, үйдө кичинекей балдарыбызга чейин бар. Карагаттан бар, жаш балдар бар. Идишибизди жуурбайбыз бүгүн, толуп турат мына куча эме. 2 миллион сом каякта? Каякта 2 миллион сом деген каякта? Ошону отчетун берсин да. Ким алып атат, ким жеп атат? Текшеришсин, жогору жактан келип текшерип берет. Мында карагаттан кишилер бар. Байке, айыл өкмөт. Мына айыл өкмөт эми келди. Эмне? Мына айыл.